Алып жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары бүгүнкү пайда болуп жаткан эл аралык деңгээлдеги маселелерди өз ичине батырып кеткени баарына маалым. Анын катарында үй бүлөлүк баалуулуктардан баш тартуу, коомдук турмуштагы аял эркектин орду, улуттук каадалар менен заманбап принциптердин чиеленишүүсү, буржуазиялык көз караш, адамдык эгоисттик каалоолордун табиятка зыян тийгизүүсү, жаныбарлар менен жаратылыш, инсандык кумандуулук айтып отурсак түгөнбөйт. Тагыраагы Айтматов адам көйгөйлөрүн чагылдырган жазуучулардын сап башында. Бүгүнкү бир китептин баянында да жазуучунун орчундуу чыгармаларынын бирине токтолобуз. Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүнкү бир китептин баяны аттуу чыгарылышта мен улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Тоолор кулаганда аттуу романын айтып бермекчимин. Чыгарманын негизги мазмунун айта кетсем, бул чыгарманын мазмунунда адамзаттын жана жаныбарлардын бири-бирине болгон байланышы, ошондой эле махаббат жана ишеним жөнүндө баяндап кеткен. Чыгарманын башталышында бири асказоолу мөңгү тоолордо, бириси шаарда жашаган деп башталат. Журналист Арсен Саманчиндин жана асказоолу мөңгүлүү тоодо жашаган Жаабарстын окуясы, көйгөйлөрү бири-бирине окшош болуп кеткени баяндалган. Арсен Саманчиндин дагы сүйүктүүсү Айдана башкага кетип калганы, Жаабарстын дагы ургачысы башкага кетип калгандыгы тууралуу баяндап кеткен. Экөөнүн күйөтү окшошуп кеткендигинен. Ошондой эле автор ошо адамзаттын табигатка болгон мамилесини көбүрөөк баяндап кеткен. Жаабарс жана Арсен Саманчин. Ак мөңгүлөр арасындагы ак илбирстин тагдыры адамда, Арсен Саманчинде башкача шартта, башкача формада чагылдырылып барат. Адамда 2 жолу үйлөндү, 2 жолу тең ага бакыт кушу конбоду, тагдыры тайкы болду. Ак илбирс деле адам деле жаратылыштын жандыктары, экөө тең башталышы, жаштыгы, карылыгы окшош болот. Өмүр аягында экөө тең капсаланга кабылат. Руханий жактан да, дене күч жагынан да. Мына ушул идея чыгарманын алкагын кызыл сызыктар менен айланып жүрүп барат. Арсен Саманчин күйүтүнө чыдабай ичип кетиши, Жаабарс өзүнүн күйүтүнө чыдабай өзүнүн олжосуна дагы алы жетпей калышы, Арсен Саманчиндин ошончо башына үйүлгөн кыйынчылыктарды жеңип чыгышы жана ошондой эле Арсен Саманчин кийинчерээк өзүнүн элестеген сүйүктүүсүнө жолугушу, ушунча башынан өткөргөн кыйынчылыктардан кийин жана чыгарманын аягында бул Арсен Саманчин менен Жаабарс экөө чогуу, мындайча айтканда, бири-бирине жөлөнүп каза болушат. Ошондо дагы Арсен Саманчин өзүнүн сүйүктүүсү Элеске мен сенин үмүтүңдү актай албадым, чогуу боло албадым деп өзүнүн сүйүктүүсү тууралуу айтып кетет. Бул китепти мен кимдерге сунуштамакчымын? Бул китепти мен бар жок китеп сүйүүчүлөрүнө сунуштайм жана китеп окуй элек дагы досторума сунуштаймын. Бул китеп өтө сонун китеп. Мен эң алгачкы окуган китебим ушул Тоолор кулаганда романы. Роман көп багыттуу, көп жактуу, көп проблемалуу. Мурдагы чыгармаларында эле бул чыгармасында да элдик уламыштар эптүү пайдаланылат. Тоолор кулаганда романы Айтматовдун азыркы замандын адептик, социалдык, психологиялык көйгөйлөрү, адам жана анын татаал дүйнөсү, адам жана доор, адам жана айлана чөйрө тууралуу келечек муунга айтып калтырган керези.